Саламатсыздарбы? Бүгүнкү биздин сабагыбыз Google переводчик менен кантип иштейбиз. Google'га киргенден кийин аккаунт ачабыз. Аккаунт ачкандан кийин мына жериңиздерде силерки тамга болушу мүмкүн. Мен сүрөт коюп алганмын. Баш тамгаңыздар болушу мүмкүн. А, Ж, Б деген. Эми ушул аккаунтуңуздардын жанында мына жерде 9 чекит бар. Ушул 9 чекитке киребиз. Эгерде аккаунтуңуздар жок болсо, аккаунт ачуу боюнча видеолорум бар. Ошол видеолордон көрсөңүздөр болот. Андан кийин мына 9 чекитке киргенден кийин бул жакта Google переводчик деген бар. Ушул жакка киребиз. Киргенибизден кийин бизде мына жерде текст жазчу жер бар. Бул жерге 5000 сөз гана батат. Бул жакка мен интернеттен эле маалымат алдым. Ушул маалыматты бул кыргыз тилинде мына жакта английскийге сразу автоматтуу которуп коет. Эгерде русскийди бассам, сразу русскийге которуп коет. Бул жерде 5000 сөзгө чейин которот. Эми бул которулган текстти биз уксак дагы болот. Английскийге которуп туруп, мына жерге келип, мына голосовойду бассак, The principles of building the Internet were first used in the ARPANET network, created in 19... Ушундагы окуп дагы берет. Азыр мен русский языкка коеюн. Принципы построения интернета впервые были использованы в сети ARPANET, создан... Эми ушул бизге которулган текстибизди мына ылдый жагын карасаңыздар, мына жерде копировать перевод деген бар. Ушул жерден копировать перевод дегенде бир бассак, биздин текстибиз копировка болуп калат. Же болбосо бул жактан отправить переводду башка жактарга дагы ушул жерден жөнөтсөк болот. Электрондук почта аркылуу жөнөтүп койсок болот. Эми мен копировать болгон текстти WhatsApp'ка кирем дагы. Мына жерден ушул жерге алып келип туруп, Ctrl-V жардамында коюп, Enter'ди басып койсом, бизге башка бирөөгө керек болгон маалыматты ушундай кылып жөнөтүп койсоңуздар болот. Ал эми ушул жерде, бул жерде только текст көчүрөбүз. Эми чоң китептерди, документтерди кантип которобуз? Ал үчүн биз мына документы дегенге киребиз. Документы дегенге киргенибизден кийин бул жакта выбрать файлы деген чыгат. Ушул жакты басып туруп бизге мына 6-класс дүйнө тарыхы дегенди басабыз. Открыть. Бул жакты ачканда бул жакта киргизский тандалып турат. Бул жакта английскийге которушубуз керек болсо, мына перевести дегенди басабыз. Перевестини бассак, бул жакта биздин документибиз которулат. Которулгандан кийин мына жерде скачать перевод деген чыгат. Эми скачать переводду басабыз. Эми бул жакка келип туруп, мына загрузкага түшөт. Загрузкадан мына жерди карап туруп ачып алабыз. Таппай калсаңыз загрузки бөлүмүнө киресиздер. Мынакей. Жанагы биздин дүйнөлүк тарых деген текстибиз бардыгы мына жакта англисчеге которулуп калды. Бул жерде 66 парак экен, 66 паракты 1 минуттун ичинде которуп койду. Эми ушундай кылып туруп эле слайддарды дагы которсок болот. Слайддарды которуш үчүн документке мына жерде X'ти басып чыгып кетейин. Выбрать файлга киребиз. Эми бул жактан мен слайд алайын. Локальный диск, презентациялар дегенди барып туруп, мына бул объекттер деген теманы ала берейин. Открыть. Эми бул жакты перевести. Сиздердин маалыматыңыздар канчалык көп болсо, бир аз күтүп турасыздар, азыраак болсо тез эле перевод болуп калат. Бүттү. Эми мына жакта скачать перевод деген турат. Ошону басабыз. Эми буну ачабыз. Бул мен өзүм жасаган слайдым болчу. 7-класска информатика боюнча. Эми бул жакты көрсөңүздөр болот. Менин кыргызча слайдым англисче болуп калды. Англисче слайддарды, орусча слайддардын баарын сиз кыргызча, башка тилге ушундай кылып которуп алсаңыздар болот. Интернеттеги слайддарды алып туруп которсоңуздар дагы болот.
Бардыңыздарга көңүл бурганыңыздар үчүн чоң рахмат. Менин каналыма катталып, комментарийлерди жазып, комментарийге кандай видеолорду тартууну сунуштайсыздар. Ошол боюнча комментарий жазыңыздар. Башка кесиптештериңиздерге дагы бөлүшүп койсоңуздар болот. Көңүл бурганыңыздар үчүн рахмат.